Мен силерге бир сыр, секрет айтып берем. Көптөр мени азыр жек көрүп баштайт, атака башталат. Ооба, анткени алар ошол жол менен акча табат, онлайн дем салып. Ал болбойт, туугандар. Кайсы эле стоматолог силерди онлайн дарылайт же папиллома, бирдеке болсо, онлайн кесип салат? О, бар дээрсиңер, жанагындай анализин көргүзүп, анан назначение кылган врачтар бар. Ооба, ал жөн эле стандарт. Адам стандарт эмес, ар кимисине өзүнчө подход, мамиле керек. А дем салынганда куран айтылат, ал куран таасир болот да дегендерге: ооба, куран типтирүү, живой, бет маңдай отурганда алда канча күчтүү таасир болот. Дагы да айтам, аны пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: дем салганда куран окутуп деп үйлөп тургула, анткени ошол аны барып жин шайтанды өрттөйт деген. А сен тияктан тура сүфүлдеп түкүрөсүң деген сөз туулат. Мына ошон үчүн дагы да айтам, индивидуальный, ар кимисине өз подход керек. Мына ошол бизде Сенамедте бар. Силерге кошо кайрыңер ооруса, невропатолог, терапевт, хирург, ортопед сыяктуу баардык түркү врачтар молда менен кошо комплекстүү дарылайт, онлайн эмес, бетме бет олтуруп, туугандар. Андыктан сурооңор болсо, консультация беребиз. Чалгыла, кайрылгыла, биз менен болгула, шарлатандарга алданбагыла деп айтып кетмекчимин. Ассалам алейкум.